Açık жарыялап коеюн, нак каракчылар мамлекетине айландык. Бирөөгө жагабы, жакпайбы, биз муну мойнубузга алышыбыз керек. Муну сиздер да байкадыңыздар. Сиздер териңиздер менен сезип турдуңуздар. Биз каракчылардын мамлекетине айланганыбыз. Бул жакшылыкка алып келбейт. Тилекке каршы бир да бир ушул мамлекетти башкарат элем деген талапкерлердин бирөөсү да ушуну ачык айта албагандыгы, шайлоо бүтөөр замат баштарын кумга салып алгандыгы бул өткөндүрөт. Бул абдан чоң өкүнүчтүү маселе. Эгерде алар ушунчалык деңгээлде суу жүрөктүк менен унчукпас болуп кете турган болсо, шайланбай калгандыгы рас болуптур деп айткым келет. Мен Темир Сариев менен гана телефон чалып айттым. Эмне болду, бул кандай десем, мен эмне кылмак эле? Менин колдоочуларымдын саны белгилүү да деп билесиздерби? Кечээ эле мындай бир көп маселени чече турган болуп чыккан азаматтардын заматта эле үйүнү өзгөрүп башкача болуп калгандыгы көп нерседен кабар берет. Биринчиси, мындан кийинки кадамды мен аракет кылып көрөм. Кайдыгер эмес, кичине бир көкүрөгүндө жалы бар жарандар болгон болсо, мен макул эмесмин деген бир кыймыл. Кыскача айтканда, общенациональное движение я не согласен деп. Мына ушул макул эмесминдин аркасында аябай чоң маселелер бар. Кеңешмелерди жүргүзөм. Эгерде кимде ким ушул Кыргызстанда болуп аткан окуяларга мен да макул эмесмин деген болсо, катарыма келип кошулсун. Оппозициялык, оппозиционер, талапкер деп кээ бир талапкерлерди атап атышты да, мен күлкүм келет да. Эмнеси оппозиционер? Мына бириккен эки кишиден эки фракциянын жетекчиси. Шайлоонун кандай өткөнүн парламентте биринчи секундтан баштап трибунадан айтыш керек эле. Жүрөк жок. Анан кантип ишендирди ошончо элди? Парламентте оппозиция жок деп мен айтсам, кээ бир коллегаларым, сиздер айттыңыздар эле да, бар го. Эки фракция өзүн оппозиционер деп жарыялады. Жарыялай берет. Мен космонавтмын деп койсо эле космонавт болуп калбайт да. Мына оппозициянын жоктугу кашкайып көрүнүп турат. Бирөө президент, бирөө премьер болом деген кишилер 10 мүнөттөн регламент боюнча сөз алып, жалпы өткөн бүгүнкү шайлоого баа берип коюш керек эле. Кандай дейсиздер? Менимче талапкерлердин ичинен Модумаровчалык эч ким аракет кылган жок бириктирүүгө. Мен айтпадымбы? Тилекке каршы аны дагы өздөрүнчө пайдаланышты жана айттым. Бүгүн кимдин колунан келип турса туун ошого бергиле деп айттым. Мындан артык эмне дейт? Төрт илтик боюнча ар ким өзүнүн кадамын таштады. Кадамдары кут болсун да, түбөлүктүү болсун. Мен кечээ бул жакка кадам таштадым эле, анан үмүтүм акталбай калды. Кадамды бери карай таштасамбы деген кишилерге менимче ал кадамдар ташталбайт. Алтай Саратан жер тырмап тапкандарынан бир пайда көрөр мезгилде оозунан жулуп анын баарын таштандыга айландырган ушул кер ооздуктун кесепети болуп калды. Ал киши токтоп эле калбастан экранга чыккан сайын кайра-кайра үстөккө бустак атайын жасап аткан сыяктуу мага. Атайын жасап аткан сыяктуу. Мен терең түшүнөм ушул Нурсултан Абишевич баары бир өзүнүн айткан сөзү бар. Кыргызга менчелик күйө турган азамат менден кийин келеби келбейби билбейм деп. Ошондуктан сиз өзүңүз турган мезгилде бираз муздап бараткан эки элдин ортосундагы мамилени кайрадан бышыктап эле койсоңуз деп кайрылгым келет. Мен эч качан эч бир кишиге кызмат кылган эмесмин. Мен дайым мамлекетке, элге кызмат кылууну каалайм. Бизде көбүнчө баланчынын тушунда иштеди, түкүнчүнүн тушунда иштеди. Кеп анын тушунда, мунун тушунда эмес. Кеп ошондо эмне жумуш кылдым? Ушунда туруп атат. Эгерде менин кайсы бир жерде элге, журтка керегим тие турган болсо, мага баары бир. Мен кымындай пайда келтире ала турган болсо, мен ошо пайданы келтиришим керек. Өмүр өтүп атат.